Салам, достор! Бүгүн Алиэкспресс сайтынан үч посылка келди. Ошол үч посылканы бүгүн ачабыз. Анда эмесе, кеттик. Мына, достор, өздөрү көргөндөй эле, Алиэкспресс сайтынан үч посылка келди. Анда эмесе, ачып баштайлы. Эң кичинекейин ачып баштайлы. Бунун ичинде стикер бар деп ойлойм. Мына, мен айткандай эле стикер экен бул. Бул «Рик и Морти» деген сериалды ким көрсө, ошол стикер. Мына, өздөрү көргөндөй эле, бул Рик, мына Рик, мына бул Морти. Бул жакта ар кандай түрү бар стикерлердин. Өздөрү көргөндөй эле, өздөрүгө жакканын баардык жерге чаптаса болот. Мисалы, дневникке, тетрадька же шкаф, стенага чаптап койсо болот. Анда эмесе, башка посылканы ачып баштайлы. Мына, достор, ошондой эле экинчи посылканы ачабыз азыр. Анда эмесе, кеттик. Бунун ичинде тиш агарткыч бар. 250 рубльга заказ кылгам атайын. Буну тишке чаптап, 30 мүнөт тургандан кийин бул агарат. Ошондой эле азыр ичин көрөбүз. Жети штук заказ кылгам мен. Жок, 250 эмес, бул 140 рубльга заказ кылынган. А дагы 14 штуктар болсо, ал 250 рубль турат. Өздөрү көргөндөй эле, биринчи бул инструкциясы. Мына, тишке кантип чаптайт, ошонун баары жазылуу, өздөрү көргөндөй эле. Бул атайын ушундай тиштин өңдөрү келет. Мисалы, биздин тишибиз, меники, мисалы, жетинчи же алтынчы болушу мүмкүн. Ошо жети жолу чаптайсың деген нерсе. Мисалы, сеники 20 же 19 болсо, 19 жолу чапташ керек болуп калат. Ошондуктан бул жерде жети экен, көрүп коелу: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Өзүңүз көргөндөй эле, жети штук. Азыр буну кантип чапташ керек экенин көргөзөм. Анда эмесе, үчүнчү посылканы ачалы, кеттик. Fuck what you heard. Мына, достор, өздөрү көргөндөй эле, үчүнчү посылка бул. Бул посылканы абдан кызыктуу деп айтсак болот, анткени бул посылканы мен мурун да заказ кылгам. Азыр дагы ушул посылка келиптир. Анда эмесе, ачып баштадык. Мындай мешокто келет бул посылка. Ичинде AirDots беспроводной наушник. 120 рубльга заказ кылгам. Мына, өздөрү көргөндөй эле. Бул жака коюп туралы. Мына, өздөрү көргөндөй эле, бул AirDots. Бул жак кулакка сайылат, бул өзүнүн зарядкасы. Буну биринчи кантип колдонобуз? Буну колдонуунун эмеси бул могу жеринде тешик бар, өздөрү көргөндөй эле. Мына, бул тешик болсо зарядка атайын кирет, бул зарядка. Анан бул жери USBге сайылат. Ошондой эле бул кантип иштейт деген суроо пайда болот. Ошондой эле бул болсо, бул кнопкасы бар атайын, ушуну басып турушубуз керек. Басып турганда, өздөрү көргөндөй эле, мына, күйөт бул жер. Күйгөн соң бул иштеди деген эме белгиси. Ошондой эле иштегенден кийин Bluetoothка киребиз. Bluetoothка киргенде 530X деген бар. Ошо 530X дегенди Bluetoothта чыгат. Ошону басканда бул кошулду деген эме, атайын Bluetoothта кошулду деген жазуу чыгат. Ошо кошулгандан кийин буну колдонуп, музыка угуп баштаса болот. Ошондой эле буну дагы басып турсак, бул AirDots өчөт. Мына, өздөрү көргөндөй эле, өтүп басып турабыз, 10го чейин санаганда бул өчөт. Мына, ошондой эле бул AirDots арзан жана жакшы, ошону буну заказ кылгыла. Достор, өздөрү көргөндөй эле, эң кызыктуу посылкаларды бүгүн ачтык, үч посылка ачтык. Ошондой эле бул товарларды заказ кылгыла жана алгыла, арзан турат. Ошондой эле, достор, бизге комментарий калтыргыла жана мурунку видеону, конкурсту унутпагыла. 50 подписка жана 50 лайк топтолсо, мен конкурс жарыялагам, беш товарды конкурс кылып жаткам. Ошондой эле, достор, биздин каналга катталып жазылгыла жана лайк менен коңгуроону басып койгула, достор. Ошондой эле бизде жаңы видеолорду көрүңүздөр, бизден дагы кызыктуу видеолор чыгат. Ошондуктан силер менен коштошобуз. Пока пока. Вы что, ебанутые, что ли?